Биринчи. Саламатсыздарбы, Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар! Биз кайрадан эле Кызыл Кыя жергесиндеги чалышыбызды улантабыз. Узун калган. Ушул кулун дагы сатылат экен, туугандар. Ушул кулун тууралуу сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Канча айлык кулун эми бул? 8 айлык. 8 айлык дончак кулун экен. Элитный дончак деди ээси. Көрүңүздөр, кайсыл жерден келген? Конзаводдон? Ооба, Россияда конзаводдон келген. Россиядан, конзаводдон алынып келиниптир, туугандар. Айлан. Түшүр. Жакса, ээси менен байланышасыздар. Кыскача маалымат беребиз. Эркек кулун, 7-8 айдын айланасында, ишеничтүү деди ээси. Эмне, эмне болду эле? Ой, кичине кырып алган экен. Кырып алган. Колго жоош эле окшойт, а мына артыңкы туяктары ак экен. Узун карма. Басы. Дончак кулун издеп жаткандарга ээсинин өзү менен байланышасыздар. Дончак издегендер жаккан болсо, биз сиздерге кыскача эле маалымат берип, бөлүшүп өтөлү. Эми баасы канча кулундун? 180.